Мына, бисмилла. Өмүрүңөргө ырысты фейзи берген, заман тынч болсун. Эки дүйнө бактылуу өткөр, эч нерседен кам болбо. Тынч болсун, бар болсун, бай болсун, аман болсун, элге тартап. Башекелер өсү, Алла таала өмүр берсин. Ушу балдарга, ушу атасын ачып берип, балдарына той кылып аткан. Рахмат. Рахмат, рахмат. Эми ушу Арзыкул бирге жүрүп, бирге турган, нары жээн, нары теңчи катары жигит эле. Бул жигиттин эми көңүлүндө кири жок. Кочкор десе, бир жака алып чыкса, тең туш катары тамашалашып, көңүлүн көтөрүп, ал үйгө келсе, ата бала мындай болуп, ушундай бир төрт кыра жигит эле да. Өмүрү кыска экен, эми өтүп кетти. Калган ырысты баарын, өмүрлөрүн ушу балдарына берсин, аке укелерине берсин. Не дейбиз эми, айла жок. Өзү несебиз деп коебуз. Ушу балдарга рахмат, ушунчалык эл аралаган эле, эл көргөн эле деп эске алып, эл чакырып, журт чакырып, ушундай кайыр эхсан кылып аткан экен. Тилегине жетсин, тилеги кабыл болсун, мурады асыл болсун. Ушу балдардын арбагы ыраазы болсун, жети ата, жети пирлерине. Балдар. Рахмат ага. Кайыр дәргөйүндө кабыл, Алла ыраазы болсун. Негизи рахмат, ушунчалык элди чогултуп, баардыгын бириктирип, Арзыкул досту эстеп, Арзыкулдун эгерде о дүйнө болсо, бир жагына оодарылып, жакшы жатат. Арбак ыраазы, тирүү ыраазы дейт. Кудайым ушу жакшылыкты берсин. Арзыкул жетпеген нерсеге балдары, укелери, акелери, эл журт ушу жакшылыгын жеткизип, бүгүнкү, эртеңки той улак тынч, аман эсен баардыгы үй бүлөсүнө жакшы жетип алсын. Баардыгына рахмат, элге рахмат, журтка рахмат ушунча келип күткөнгө. Сиздерге да рахмат. Нурман ага. Өзү көлөмүнө жараша ичи эми ошондой дайыр эле да бул жигиттин. Мына бүгүн Көксөрө келинде Кочкор аканын балдары Арзыкул болгон, Сатыкул болгон чоңу, анан Арзыкул, анан Ырыскул. Мына ушу балдар бир убагында биз менен жылкы багып, Кочкор ака кичине кичине балдар болгон эле. Арзыкулдар менен далада жылкы, Кочкор ака жокто мен ээрчип чыгып, жылкынын ичинде жатып, айдап ке, байлап ке кылып жүргөнбүз, Ырыскулдар. Эми мына мезгили келген экен. Умсун эже менен Кочкор ака өтүп кетти. Одан кийин мына кече жакында Арзыкул өтүп кетти. Бул Алланын буйругу иши экен. Мына ушу ата бабанын жолун жолдоп, атасынын арбактарына куран тарткызып, атанын соолорун алайын, батасын алайын, элдин батасын алайын деген экен. Мына азыр ниетине жетип отурат. Мына Ырыскул баш болуп, мына балдары дайыма өмүрлөрү узак болсун, ырыскысы бийик болсун, келечеги кең болсун. Баардык элдин балдары атасын жоктогондордон болсун. Дайыма жай жаннаттан Алла Таала жай берген болсун. Өмүрү узак, ырыскысы бийик, дайым жакшылык болсун. Аллаху. Мындай да. Алла ыраазы болсун. Эми Арзыкул көрмөгөндү ушу балдары көрсүн, аке укелери көрсүн, Амин. туугандары көрсүн. Рахмат, куш келипсиздер. Арбак ыраазы болсун, арбак ыраазы, кудай ыраазы дегендей. Эмне дейт элек, ошо тилекти айтабыз эми. Ушу балдардын өмүрү ырыскына берсин, калган өмүр ырыскысын. Рахмат. Ала Бука районунун сыймыгы Машан абабызга, Машан балбанга мынакей кулум досубуз белек берип атат. Алла ыраазы болсун. Эми биз муну үмүт кылбадык эле. Ушу балдар сообу тезин деп берип атыптыр. Майли, эми сообу тезин. Омиен. Ушу балдар айдай аркырасын, суудай шаркырасын, пайгамбар батасын берсин, байдын дөөлөтүн берсин, тилеги кабыл болсун, мурады асыл болсун, ачык болсун көңүлдөрү, узак болсун өмүрлөрү. Аллаху. Мынакей. Адрести айтың.